Достор JavaScript кетешеле болгон кийинки темаларга өтөрдөн мурда бир абдан JavaScript кетешеле болгон JavaScript үйрөнүп жаткандагы эң жакшы курал болгон JavaScript Info деген сайтты сиздер менен ошол сайт менен сиздерди тааныштыргым келип кетти. Анткени бул сиздердин үйрөнүү деңгээлиңерди мындан дагы жакшыраак деңгээлге чыгармакчы. Ал кандай десеңиздер достор, биз эң биринчи кезекте эле браузердин жаңы вкладканы ачып, адрестик сапка JavaScript Info деп жазып ушул сайтка бара турган болсок, биз ошол JavaScript кетешелүү болгон окуу куралына келип жеткенбиз. Бул ошол сайт түрүндө экен. Бирок азыр бул англис тилинде көрсөтүлүп жатат, достор. Биз муну башка тилдерге дагы алмаштырып алсак болот. Ал үчүн ушул сайттын өйдө сол жагындагы глобусту баса турган болсок, сайт кайсыл тилдерде бизге көрсөтүлө алат. Ошол тилдердин баары бул жакта тизилген, достор. Тилекке каршы кыргыз тилинде которулган эмес, достор. Бул сайт бирок бизге жакын болгон орус тилине которуп алып, мунун мазмунун түшүнүп карасак болот экен. Мисалы, көрдүңүздөрбү? Сайт абдан жакшы структурага бөлүнгөн экен. Мисалы, киришүү дейт, JavaScript'in негиздери дейт, анан ар бир мазмунда ар бир бөлүмдө кайсы бир майда темалар каралган экен. Биз дагы, достор, айта кете турган нерсе, буга чейинки тартылган сабактардын көпчүлүк мазмуну ушул сайттан алынып жасалган да. Бул сайтта өтө жакшы маалыматтар бар, бул сайтта өтө жакшы мисалдар бар, ушулардын баардыгы менен окусаңыздар болот. Эгер де орус тилин жакшы билбейм, ушул сайтты кыргызча колдоном десеңиздер, сиздерге дагы жакшы жаңылык бар, достор. Биз ушул сайтты кыргызчага дагы которуп алсак болот экен. Анын үчүн ушул орусча версиясынын адресин сактап алабыз, достор, этип. Анан биз Google Translate'ке барып ушул сайтты кыргызчага которобуз. Бул учурда, достор, бизде сайттын кебете кечпири стили дизайны өзгөрбөстөн тексттердин баардыгы эле кыргызчага которулуп калат экен. Ал кандай десеңиздер, биз биринчи кезекте Google Translate'ке барабыз, достор. Google'ын өзүнө Google Translate деп жазсаңыздар, ушул биринчи шилтеме чыгат. Google переводчик дегенди басабыз дагы, достор. Анан баарыңыздар билгендей эле, балким көп эле колдонуп жүрөсүздөр ушул котормочуну, биз бул жака текстерди киргизип, өзүбүз каалаган тилде которуп алсак болот экен. Бирок биз дагы, достор, сүрөттөрдөн же документтерден же сайттардан алынган текстерди дагы которсок болот экен. Бизде азыр учурда бир сайтты которуу керек болуп жатат. Ошондуктан сайты дегенди басабыз, достор. Анан буга чейинки көчүрүп алган ссылканы бул жерге коебуз. Анан биздин ошол сайтыбыздын тили катары русскийди таңдайбыз. Анан биз которо турган тил кыргыз тили болгондуктан, азыр бул жакта үч тилдин арасында кыргыз тили жок болуп жаткандыктан, ушул иконканы бассак, тилдердин баардыгы чыгат. Анан бул жактан кыргыз тилин таңдап алабыз, достор. Таңдалгандан кийин ушул кнопканы баса турган болсок, перевести деген кнопканы. Биз кайсы бир жаңы сайтка келгенде болобуз, достор. Бирок биздин сайтыбыздын мазмуну баардыгы кыргыз тилине которулуп калды. Бул жакта көрдүңүздөр, заманбап, JavaScript дейт, окуу китеби, курстар, форум, билим текстери, скринкасттар дейт. Анан бул жакта көрдүңүздөр, киришүү, JavaScript негиздери дейт. Кыскасы, биз өткөн темаларында кайсы бир бөлүктөрү бар экен. Сайт, башкача айтканда, достор, өзүнүн дизайнын өзгөрткөн жок, болгону гана текстер гана өзгөрүлүп калды. Бул текст, достор, Google переводчик менен которулгандыктан ошол автоматташтырылып, кээ бир сөздөр, сүйлөмдөр мындай мааниси жагынан бир аз туура эмесирээк которулуп калышы мүмкүн. Бирок ошого карабастан мен оюмча 80-90% так которулду деп ишенем. Мисалы, биз функциялар дегенди өткөнбүз. Келиңиздер, ушул функциялар деген теманын негизинде ушул сайтта кандай жакшы нерселер бар экен деген карап өтөлүк. Келе, мен функциялар деген басып ошол сайтка өтөм азыр. Ошол баракчага. Анан бул жакта функциялар эмне экенин айтылып жатат. Кайсы бир текстик түшүндүрмөлөр бар экен, достор. Анан ошого да ушундай блоктордо, мындай бооз болгон блоктордо коддор берилиптир мисал катары. Анан ал кодко астыда түшүндүрмөсү бар да. Анан кээ бир код блоктордун карасаңыздар, достор, ушул оң үстүңкү тарапта play деген кнопка бар, же болбосо карандаштын белгиси бар экен. Биз play кнопкасын басуу менен, достор, ушул жерде жазылган кодду аткарсак болот экен. Мен азыр ушул кодду аткарсам, достор, Всем привет деген жазуучасы эки жолу экранга көрсөтүлөт экен. Анткени биз show message'ти 5 жана 6 сааттарда эки жолу чакырып жатабыз. Эгерде play'ды баса турган болсом, көрүңүздөр, Всем привет деп бир жолу көрсөтүлдү, 5 саап аткарылып, окейди бассам биз 6 саапка келебиз дагы, 6 сааттагы Всем привет деп бизге экранга ушуну чыгарып берет экен. Кыскасы, бул жактагы код мисалдарын биз аткара алат экенбиз. Анан ушул карандашты бассаңар, достор, силер ушул өйдө көрсөтүлгөн сайтка кирип, бул жерден кодду өзгөртсөңөр болот экен да. Кодду өзгөртүп, мунун баарын карап, ушундай click to run дейт. Бассак ушинтип бул сайттан дагы иштей берет экен. Башкача айтканда, бул онлайн код редакторуна келип түшүп калат экенсиздер. Муну өздүгүңөр кийин дагы карап көрсөңөр болот, достор. Бул жака дагы катталып алып, көптөгөн пайдалуу нерселерди билсеңиздер болот. Бирок видеонун темасы бул сайтка тиешелүү эмес болгондуктан биз кайра кайтып келебиз дагы, достор. Көрүңүздөр, ар бир темалар бар экен, ага тиешелүү болгон код мисалдары бар экен. Анан бул түшүндүрмө бөлүгү аяктагандан кийин, достор, эң астында ошол кайсы бир темага тиешелүү болгон блоктун эң астында tasks деген бөлүм бар.
Tasks кыргызчага тапшырмалар деп которулат. Бул жакта достор ар кандай тапшырмалар берилген, силер ошолорду карап, тапшырманы аткарсаңыздар болот. Анан бул жакта чечим дегенди бассаңыздар, туура жооп силерге көрсөтүлөт экен. Мисалы ушул жерде 2 код берилиптир достор, анан жашыбыз 18'ден чоң болсо, биз true алат экенбиз. Андай болбой калса, атенегер силерге уруксат берди деп чыгат экен. Бул жакта эми анын тапшырманын жазылышы, сүрөттөлүшү, баяндалышы бир аз тагыраак которулбаптыр. Бирок ошого карабастан достор, ушундай тапшырмаларды да кылсаңыздар болот. Өз алдыңарча анан чечимди бассак, бул жакта кайсыл жооп туура экендигин көрсөтүп берет экен. Анан бир гана тапшырма менен чектелип калбастан, бир нече тапшырмаларды табылса болот экен достор бул жакта. Кыскасы, бул силердин үйрөнүү процессиңиздерди алда канча кызыктырак кылат деп ишенем. Бул сайтты колдонуңуздар достор. Орусчасын болсо орусча колдонуңуздар. Орусча түшүнбөсөңүздөр кыргызча которулушун колдонуңуздар, англисчен билсеңиздер англисчен колдонуңуздар. Кыскасы, ушул аркылуу достор силер өтө көп ийгиликке жетишесиздер деп ойлойм. Биз кайра эле ушул иконканы бассак достор, кайра эле сайтка кайтып келебиз дагы, бирок биздин сайтыбыз дагы эле көрүңүздөрү баягы кыргыз тилинде окуп атат да, анткени бизге мунун бардыгын Google Translate которуп берип жатат.